Интерньюз акындар аркылуу медиа сабаттуулукту элге жеткирүү багытында долбоор алып барып атат. Бүгүн ушул акындар, төкмө акындар катышкан семинардын 2-нчи күнү өтүп атат. Биздин негизги максат медиа сабаттуулук боюнча акындарга түшүнүк берүү. Анан ал жерден алган билимин бул акындар өзлөрүнүн өнөрүнө салып элге жеткирсе деген ойдобуз да. Анткени азыр социалдык тармактарды билебиз да. Мурда деген bir 300 milyon авторлар бирдемелер чыгарып турса, азыр деген 4 миллиардтан ашык да. Ошондо ар кандай маалыматтарды биз баарын бирдей эле кабыл ала беребиз да, элдин арасында анан тандаганды үйрөтөбүз. Кандайдыр бир өзүнүн тандоосу менен маалыматтарды анан жөн эле алган нерсени ишене бербестен аны кантип текшерсе болот, аны кантип ошо маалыматтарды туура кабыл алып, анан кандай десем, ой жүгүртүү менен, сынчыл ой жүгүртүү менен кабыл алганга үйрөтсөк дейбиз да элибиздичи. Анткени адамзат негизи эле өзүбүз компьютер ойлоп таптык, программаларды чыгардык, анан кийин соц тармактар аябай кызуу иштеп кеткенде маалымат көп маалымат айланып баштаганда анан алгоритмдер иштелип чыктыбы. Азыр эми ошол алгоритмдер деген кээде биздин жашообузга өзгөртүүнү биз өзүбүз билбей калып атабыз да. Ал алгоритмдер кандай иштеп атат, бизге ал айкын ачык айкын эмес. Ошон үчүн ушундай учурда биз кандайдыр бир өзүбүздү жоготпой, анан болуп аткан маалыматтарды өзүбүздүн дүйнө таанымыбызды эске алып, тандап иргеп окуганга дараметтүү болсок деген максат менен иштеп атабыз.